Республикалық штабтың 26 ноябрьдағы маалыматына қарағанда, Қырғызстанда кечеден бері коронавирустан 6 кеше қаза болды. Көз жұмған бейтаптардың 5-ө Бишкек шарының 1-ө Ош облысын тұрғын олчу. Жалпысынан көз жұмғандардың саны 1251 адамға жетті. Соңғы бір күнде коронавирус дағы 427 адамдан табылды. Алардың ең көбі Бишкек шарында жана Чүй облысында қатталды. Ору жұқтырғандардың жалпы саны 71171 кишиге жетті. Бір күнде 495 адам айып чықты. Азыр ауруканада 2861 адам жатат. Дағы 3832 адам үйден дарылануда. Коронавирус жұққан медицина қызматкерлерінің жалпы саны 3858 адамға жетті. Алардың 3568 айып чықты. Соңғы бір күнде бұл ору дағы 16 дәрігерден табылды. Кыргызстандын баардык аймактарында жаңы жылдык кечелерди өткөрүүгө тыюу салынат. Буга коронавирус илдетинин жайылышын алдын алуу максаты себеп болууда. Бул тууралуу вице-премьер-министр Эльвира Сурабалдиева бүгүн 26 ноябрда брифингде билдирди. Сурабалдиева мамлекеттик жана башка ишканалардын жааматтарына да чогулуп жаңы жылдык кечелерди өткөрбөөгө чакырды. Анын айтымында өкмөттүн бул талабы мамлекеттик ишканаларга, аймактардагы жергиликтүү башкаруу органдарына да катуу эскертилди. Вице-премьер-министр азырынча мурда киргизилген чектөөлөрдү алып салуу, эртелик кыларын белгилеп, кинотеатрлардын иши аймактардагы эпидемиологиялык кырдаалга жараша жандандырарын билдирди. Анын айтымында тойкана, ашкана жана башка 50-дөн көп эл чогулуучу, коомдук тамактануучу жайлардын ишин жандандыруу үчүн өзүнчө алгоритм иштелип чыгууда. Дүйнөдө анын ичинде Кыргызстанда аялдарга каршы зомбулукту токтотуу максатында зомбулукка каршы 16 күн акциясы башталды. Бул тууралуу бүгүн 26 ноябрда маалымат жыйын учурунда эмгек жана социалдык өнүктүрүү министри Ализа Солтонбекова билдирди. Анын айтымында 2020 жылдын акыркы 10 айында зомбулук фактысы 13% өскөн. Белгилей кетсек, жыл сайын 16 күндүк акция өткөрүү чечими 1999 жылы Бириккен Улуттар Уюмунун башкы ассамблеясы кабыл алган. Ал 25 ноябрь аялдарга каршы зомбулукту жоюунун эл аралык күнү башталып 10 декабрь адам укуктарын эл аралык күнүндө жыйынтыкталат.